Балдар укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүл Асел Чымбаева Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков менен жолугушту. Анын жүрүшүндө тараптар балдар үчүн сот адилеттигинин системасына тиешелүү бир катар маанилүү маселелерди козгошту. Атап айтканда 2007 жылдын 23 ноябрында Гаага сотунда кабыл алынган балдарга алиментти өндүрүү жана үй-бүлөнү багуунун башка формаларынын эл аралык тартиби жөнүндө Гаага конвенциясына Кыргызстандын кошулуусунун максатка ылайыктуулугу тууралуу маселе көтөрүлдү. Бул конвенция чет өлкөлөрдө балдарга алиментерди өндүрүү жана үй-бүлөнү колдоонун башка түрлөрүн натыйжалуу колдоого багытталган. Балдардын укугу боюнча ыйгарым укуктуу өкүл Асел Чымбаева зомбулук, анын ичинде жаш чет элек балдарга карата сексуалдык зомбулук фактылары боюнча соттук практиканы изилдөөгө жана жалпылоо мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Замирбек Базарбеков белгилегендей, соттук коргоо баланын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын натыйжалуу жана артыкчылыктуу коргоону камсыз кылуунун маанилүү кепилдиктеринин бири.